Өзү кантип эфириме кошулуп кеткен, өзүң көрүп чочуп калат. Молодец. Айдананын подписчиктерин анда эмесе бир кайрым ырдап. Ооба. Эй, эсиңде бар, эске салбай, эске жарамсыздан кайра эми сени башка сүйгөнүм. Суранбачы, жылыта албайм өткөн сүйүүм, аны таанбай эми сени башка сүйгөнүм. Көлдүк бир чык эле, ырдабачы атыңды. Эми унутуп калдыңбы? Эй, эсиңде бар, эске салбай, эске жарамсыздай кайра эми сени башка сүйгөнүм. Суранбачы, жылыта албайм өткөн сүйүүм, аны таанбай эми сени башка сүйгөнүм, сүйгөнүм. Ай, красавчик! Мынакей, достор, жанакы көлдүк жигитке арналган ыр болду окшойт. Эми ал инимди сыйлап ырдап койдум атайын. Ооба, дагы ырда дейт. Негизи папасы күндө бизге ушундай концерт коюп берет, анан аккордеон менен ырдап атканды аябай жакшы көрөт кызы. Ырдабай калса, мынакей ыйлап атпайбы, дагы ырдап бер деп. Аккордеондун үнүн ушунчалык жакшы көрөт. Негизи кызыктуу нерсе айтып бергим келип жатат. Өзүм боюмда бар кезде, Арианочкамдын ичинде болгон кезде, аккордеонду укканды абдан жакшы көрчүмүн. Жанакы ар кандай чайканаларга барганда аккордеон менен ырдап кирип келгенде, бир ушунчалык жакшы көрүп укчумун аккордеонду, ичим тим эле жылып кетчү да. Мурда андай сүйүү жок болчу аккордеонго. Именно боюмда бар болгон кезде ушул аккордеонду бир башкача аябай жакшы көрүп калдым. Ошондуктан мен ойлойм, Ариана азыр дагы атасы аккордеон менен ойногондо ушунчалык бир жыргап, унчукпай күлүп, жада калса уктап калат. Ошо азыр папасы менен кетип калышты.